көптөн бери көшөрүп чын дилден аллахка дуба кылам жооп жок деп чөкпөө керек көптөр ушинтишет дуба кылып тиленишет күндөр айлар өтөт а дуба жоопсуз калгандай болот анан айтышат мен аллахтан тилеп дуба кылдым эле ал мага жооп берген жок деп анан кайгыга малынып кол шилтешет мындай кылуу катачылык атүгүл коркунучтуу да жагы бар анткени ибн айтат көп мезгил бою дуба кылынып ага жооп болбосо көңүл чөгөрүүнүн кереги жоқ дейт анан себептерин келтирет ошону түшүндүрөлү биринчиден дуа деген эмне экенин билүүң керек анткени көптөрү тилек тиленип ошол тилегин мен дуаны сөзсіз, жоопсуз калтырбайм деген аллахтын дуасы менен чатыштырышат инсандын тилек каалоосу өтүнүчү дуа деп аталыш үчүн эки маанилүү шартты аткаруу керек биринчи шарт жүрөктүн сергек болушу сезимдин сергек болушу кимге кайрылып жатат адам Аллахау, демек жүрөк аллахка чындап баш ийүү менен умтулушу керек мына ушундай абал ушундай сезим болушу керек тилегиң каалооң дуа деп эсептелиш үчүн эгер жүрөгүңдө сөздөрүңдө аллага болгон чын жүрөктөн берилүү болбосо колдоруңду жайган менен оюң те башка жактарда чабыттап жүрсө дубаны тек бир формула айткандай күбүрөмүш этип окуучу сабакты эптеп жаттап алып сүйлөгөн сыңар тилек айтымыш этсең мындай нерсени тилек деп дуа деп атоого болбойт мындайда аллах жооп берет экен деп күтпөгүн анткени сенің ошентип эптеп септемейін дуба эмес эми элестет бирин экин дубанын формуласын жаттап алдың анан қолыңды көккө жайып ошол жаттаған формулаларыңды бірін артынан экинчисин күүрөп алдаға кайрылдың бирок башыңда башқа ойлар. Дүние ташпиштерін ойлоп атасың оозуң менен тилеп аткандарыңды жүрөгүң коштоп тұрған деле жоқ. жүрөгүңдө чындап эңсөө жок бирок тек жаттап алган дубаларыңа урдуруп сүйлөп атасың эмне ушинтип койсоң эле аның дуа деп атала береби ошол кыймыл аракетиңди ишенүү десе болобу аны дуа деп атоого болбойт эч дуа эмес бул аллахтын кулу аллахка кайрылган маселени ары жылдыра туралы маселен өз атаңдын алдында же президентке же бир чоң кызматтагы дүкөнгө бірдеме суранганы баршы болсоң а башыңда башка маселелерди ойлонуп атасың ақыл есің бөлөк нәрселерді ойлап атат жүрегің менен астыңда тұрған атаңа президентке же чоң кызматтагы үлкөнгө берилген жоксуң жогоруда мисал кылып кеттим бир сабакта тапшырманы жаттап келген окуучусуңар маңдайыңдагы атаңа же президентке жаттаган бирдемени айтып берип атасың а президент сенин ооз менен шакылдап атканың менен мээңде башка нерселерге алаксып атканыңы ойноктоп аткан көздөрүңөн көрүп туюп турат Жүрегіңді бөлөк нәрселермен алек болуп болғаны тілің тилиң бірдімелерді бирдемелерди сүйлөп атканы өтө олуттуу деген президент сені тіктеп тұраттағы дагы суранычыңа маани бербей коет анткени сенин өтүнүчүң жүрөгүңдүн тереңинен чыккан жоқ. президент же атаң же жогорку кызматтагы бир үлкөн качан өтүнүчкө көңүл бурат қачан ғана ниетің тіліңде ғана емес чын сезімің менен болгондо тили менен эле формалдуу бир нерсе деп койбой ошол тиленген нәрсесін чын жүрегі менен каалаганда гана атқан адамға адамга таасир этерлик ыклас болгондо гана маселен мага уулум ата маға тигини муну алып беріңіз деп сұрап. бірақ өзі көшеде ойнап аткан балдарды ұлам тіктей берсе же астында тұрған тамағын эле күйшөп шын көңүл сұрап сурабаса анын өтүнүчүн аткарарым күмөн анткени биринчиден ал мени сыйлабастыгын көргөзүп атат экинчиден ал эңсегенин чындап эле өтүнгөн жок туурабы эми жараткан менен анын кулунун ортосундагы мамилеге келсек қолымды жайып кайсы бир молдодон шейхтен үйрөнүп алған же жаттап алган дубаларды айтсам аллахумма деп туруп бирдемелерди айтып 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 отуруп анан альхамдулиллахи робби аламин десем а акыл эсимде көр тирилик көр оокат жөнүндө ойлонсом сооданы базарды дүкөндөгү кирешемди ойлоп толгонсом ким айтты ушуну дуа деп бул дуа эмес жообу жок дубаны дуба кылдым деп ойлобогун бул дуа эмес бул биринчи шарт экинчи шарт аллах менен сенин ортоңдогу күнөөлөрүң үчүн тообо кылууң керек сенин өтүнүчүң дуба деп аталыш үчүн болгон шарттын экинчиси шарт. ушундай эми келгиле аллах менен анын кулунун ортасындағы мамилени дағы ары қоя туралы маселен бір инсанда бір көйгөй бар жана аны чече -че тұрған президент же өлкөдө өтө таасирдүү бир чоң мамлекеттик үлкөн деп коелу бирок ошол карапайым инсан менен президенттин же чоң мамлекеттик кызматтагы үлкөндүн ортосунда мамиле жакшы эмес деп коелу те мурун ал инсан президентке же мамлекеттик жогорку кызматтагы ошол үлкөнгө бир залал кылып койгон учуру болгон деп коелу менин бир көйгөйүмдү чечип бериңиз деп баруу үчүн ал инсан адегенде эмне кылышы керек албетте биринчи кезекте ал конфликтти жайгарышы керек жарашуусу кажет эң оболу ал киши президенткеби мамлекеттик бир чоң кызматтагы дүкөнгө барып те илгери мен сага жамандык кылып койдум эле тигини кылдым эле муну кылдым эле а чынын айтсам мен күнөөлүмүн кылгандарыма аябай өкүнүп акыры кечирим суроо үчүн астыңа келдим мени кечирип кой мага эми жамандык ойлобо мен чын эле сага мындай тигиндей залалдык кылып койдум эле деп тиги президенттинби же жогорку кызматтагы үлкөндүнбү мамилеси жакшыра турган сөздөрдү айтуу керек айтып болуп анан үйүнө келет ал дароо эле өзүнүн көйгөйүмдү чечип бериңиз дебейт да андан кийин бир нече күндөн кийин абал жакшырган соң мамилелер түзүлгөн соң андан кийин гана барып өз көйгөйүн айтса болот инсандардын ортосундагы мамиленин эрежеси ушундай а егер адам аллахты ұқпай анын астында күнөөлөрдү кылып аллах менен мамилесин бузуп алса кандай кылышы керек аллахтын астында күнөөлөрдү кылса момуну кылгын қы, момуну кылбагын деген аллахтын буйругун укпаса арамга жолобо десе жолосо анан жашоосунда бир көйгөй пайда болсо жараткандан суранып дуба кылсам эле аллахтан жооп болор дейт ошентсең кантип аллахтан жооп болмок эле Мені ой тұрып, тіленген кантіп, да. ой күріп, аллах менен мамилеңе оңой туруп тиленген тилегиң кантип дуа болмок эле күнөөлөрдү өзүңө тоодой үйүп жүрөсүң анан аллахтын эшигин каккылайсың ошол күнөөлөрүңдү үйүп жүрүп өлө арманданып аллахтан догоруп жооп күтүүдөн уялышың керек да кичине демек биринчи кезекте эмне кылууң керек эң ириде тообо кылып күнөөлөрүңө өкүнүүң керек ар бир күнөөлөрүңдү ойлоп о кудай мен чындап өзүмдүн туура эмес экенимди түшүндүм күнөө кылганымды мойнума аламын экинчи ошол күнөө ишке барбаймын тообомду кабыл кыла көр о мээримдүүлөрдүн мээримдүүсү сенин астыңда чындап тообо кылып атам ошол тоомду кабыл ал кечирим эшиктерин жаппа дешиң керек жараткан өзүнүн кулдарынын чындап өкүнүп кылган тоолорун кабыл алат эгерде ал тобону чын жүрөктөн экинчи ал күнөө ишке кайтпай тургандай болуп кылган болсоң аллах сенин тообоңду кабыл кылды дейли аллах менен мамилеңди оңдодуң сени менен аллах экөөң ортоңордо мамиле түзөлдү мына ошондо дуба кылгын бул экинчи шарт талап биринчи шарт аткарылбаса сенин сураныч тилегиң дуба деп аталбайт ушул сыңар экинчи талап аткарылбаса дагы тиленген тилек суранычыңды дагы дуба дешке де болбойт муну так даана түшүнүп алышыбыз керек көпчүлүк адамдар тилек өтүнүчтөрүн айтып аллахка кайрылышат аларды карап туруп арабтын бир макалы эске түшөт алды артын ойлонбогон беймаксат адам бир маселени чечем деп талпына берет имиш өтө таамай макал мындайча айтканда жашоосунда кандайдыр бир көйгөйү бар инсан ошого жол койгон катачылыгын жүрүм турумундагы кемчиликтерин унутуп коет басса турса ойлогону өзүнүн проблемасы анан эле көшөрүп проблемамды чече көр деп аллахтан суранат кечээ эле аллахты укпай койгонун укпай күнөө иш кылганын бирөөнүн мүлкүн өзүнүкү кылып алганын уурулук кылганын жана башка күнөөлөрдү кылганын унутуп коет эмне үчүн ал маселе өзүндө экенин түшүнбөйт анткени проблеманын өзүн эле ойлоп басып жүргөн инсанда терең ойлонуу деген болбойт мындайча айтканда андайлар шашма мүнөз болушат алар өзүндөгү проблеманы гана ойлоп өзүм эмне ката кетирдим эле дебейт менде проблема болуп атат деп эле ойлогону ушул өзү каалап ойлоп аткан нерсени гана ойлонот мындай көрүнүштөр көп болду мага канча ирет түн бир оокумда адамдар келишти андай маалда адамдар негизи конокко барышпайт да түнү анан түн бир оқымда бир адам үйүмө келіп, аллахтан сөзсүз жооп боло турган бир дубаларды айтып берип коесузбу сөзсүз аллахтан жообу боло турган дуалар бар дешет аллахтан сөзсүз жооп болчу қайсыл дуаны оқып жүрөйүн мен дейт ручкесин алып блокнотуна жазууга камынып күтүп калат анан таң кала тиктейм өй ал киши эң куру дегенде аллах дуама жооп кылыш үчүн кантип тобо кылсам болот деп сурабайбы дейм да мен момундай тигиндей кылсам аллах дуама жооп береби деп сураса гана жок антпейт анткени ал өз көйгөйүнө эле көмүлүп берилип алган башка эч нерсени ойлобойт мен андан сен аллахтан эмне сурагың келип атат дедим ал мага менин бир дүкөнүм бар эле аны сатыкка койгон болчумун такыр эле өтпөй атат ошону сатышым керек эле аллах сөзсүз жооп бере турган кандай дуба кылсам болот дейт сүйлөшүп көрсөм ал аллахтын астындагы милдеттерин так аткарбаган адам экен аллахтын акысын бербеген адам экен зекет бербейт экен жана сөзім башында айтып өткөндөй өз проблемасын гана ойлогон шашма капыл тапыл киши экен бүт анын каалаганы проблемамды чечсем деген оюсада Мақұл пенделерге шашмалық қылып ойлоно бер бирок Аллаға антпегин да Жаратқандан тілеген тилеген шынығы дуа дуба болушун мен сөз башында айтып өткен екі шартты атқару керек антпесең тілегің аткарылбайт урматтуу менин ютуб каналымдын катталуучулары сиздер көрүп жаткан ар бир видео біздің каналға акчалай колдоо кылып жаткандардын мээнети менен чыгып жатат видеону көрүп бүткөн сайын аларга эки дүйнөнүн жакшылыгын каалап чын дилден дуба кылууңуздарды суранам жакшы сооптуу иштерди жасоодо мээнеттеш сооптош бололу баарыбызды жараткан аллах колдосун сиздерди терең урматтоо менен эрнис кыяз